Бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин Байке Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Сиздерге дагы бир жакшы видео чыгарабыз. Ушул чөжө боюнча көрүп турганыңыздардай, брудер клетка деп. Бул чөжөлөр адлерский деген чөжөлөр. Мына караңыздарчы, туугандар, аппак болуп. А, машалла, машалла. Мына ушулар сатууга чыкты. 7-февралда чыккан. Бүгүн 26сыбы? Ошондо 20 күн болду. Бүгүн 26сы болсо, 19 күн болуптур, а? Дагы почти 20 күндүк болуп калды. Мына ушулар 20 күндүк болуп калды. Адлер, таза кандуу адлерлер, ишеничтүү. Мына ушулар сатылат. Бул жерде азыр 180те бар. Уже бул астыңкылары сатылып кетти. Булар сатылып кетти. Булар да ошол экөө полный бир булар. Булар уже сатылып кетти. Мына ушулар сатылат, туугандар. Ээсинин номерин экран бетине калтырабыз. Адлерскийлер деп. Ноокатта адрес, адрес Ноокат, Кыргыз Ата айыл өкмөтүндө. Чалсаңыздар болот. Мына 20 күндүктөр уже чоңоюп калган, нормальный бул. Сүрөткө жакын апарайлы. Жемди падырап жешип атат. Уже буяка кирип кетишиптир. Ой, чыгай. Ойбой. Бул жака дагы бирөө жүрөт, эй. Буларга баары бир экен да. Напсы бала да. Тирик. Чыгай. Кирип алыптыр, эй. Шылмын дейт да булам, а. Чык. Кабадыбы, кабаптыр, а. Мына, туугандар, чалыңыздар, алыңыздар. Ден соолугу жакшы, кудай кааласа, баардыгы. Сууларына дары пары витаминдерин кошуп берип атабыз. Баасы келишим баада, ээсине чалып өзүңдөр сүйлөшсөңүздөр болот. Баардыгын бир алсаңыздар болот, бөлүп бөлүп алсаңыздар болот. Мына, туугандар, чалыңыздар. Кеч болгонуна байланыштуу ошого карабастан чыгардык. Сак саламатта калыңыздар.